Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылдык аймагынын Ак Булак айылында турабыз. Ак Булактан Бактияр балбандан мына жерде кашка ат сатууга чыгат экен. Сизерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Мына атты көрүңүздөр, шамал шамал ат чыгат экен. Кандай ат болду, маалыматына чогуу күбө болобуз. Бизден алыстабаңыздар. Атты өзүңүздөр көрүп турасыздар. Өтө тез, скорость катуу ат издегендерге чыгарылыш болот окшойт. Сиздерге маалыматын эми сурап, жеткирип өтөбүз. Бактияр, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы, Бактияр? Иштер жакшыбы? Рахмат, өзүңүз тынчсыз экен? Аттын бир шамалы келген окшойт. Саламат. Кааласа. Ден соолук жакшыбы? Шүгүр, өзүңүз тынчсыз экен? Ден соолук. Баш кабак болуп атса экен. Өзүң, иштер жакшыбы? Экен. Кайра эле келип калдык. Кечээ эле бир кара ат тартып кеттик эле. Кайра эле келдик, ака. Кечээ кара ат эмне болуп атат? Кара ат аз кетет, ака, кудай кааласа. Бирөөлөр көрөбү? Бирөөлөр көрүп, уже бүттү, ака. Бүтүп калды. Бүттү. Кааласа. Азыр кетет. Бул эми кандай ат болду? Бул жашынан баштайлы, бул Бул жаш, кашкаларды ака, да бир 4 жашар. Жаңасы 4 жаш. Мына. Азы жок, ака. Мына үстүндө эчтеке жок мына. Астын сайыптыр, э? Мына астын азма сайдын, ака. Мына тиштери дагы мыналар бузулуп мынакей. Оозу сал эмерээк окшойт, а мунун? Оозу Жумшагыраак окшойт, э? Барак болуна жырылып кетти, ака. Үйлөнгөндө. Жоош, ака. Жоош нерсе экен, э? Колго өтө жоош нерсе. Казыктары таза, Төрт туяктары. казыгы таза, ака. 4 жаш. 4 жаш, ака. Минилип чабылып жүргөн эле атпы бул эми? Минилип чабылган, ака. Мынакей, көрүп турасыздар, туугандар. Минилип чабылып. Кличкасы кандай аттын? Ака, аттын кличкасы биз карды ак экен, Айгарым деп эле коюп койдук, ака. Кардына карап. Кардына каратып эле дел Айгарым коюп койдук. Айгарын. Айгарым деп эле коюп койдук. Карды ак. Кыргыз жылкы элеби, порода? Өзүбүздүн эле кыргыз жылкы, ака. Бул каердин, Ноокаттын эле аты түбү? Таги түгү Жалал Абадтык, ака. Жалал Абадтан келгенби? Жалал Абад, азыр ушул жерде эле. Улакка чаап салдыңбы? Чабып салдык, ака. Кандай улактарга чаап салдың эми? Эми бир жолу катта улактарга чабып салбадык, кичинерээк улактарга чабып салдык, ака. Айылдын улактары. Айылдын улактарына. Скорость катуу окшойт, э? Скорость зор, ака, кудай кааласа. Жеп ичишине, ден соолугуна жооп. Жеп ичиш, ака, мына сыртынан эле айтып атат го өзү эле. Териде турат, э? Мына скоростьту көрүп турасыздар, туугандар. Жаныбар ат болсо ушундай болор. Өзү экен жаныбар, э? Мынакей, камчы иштеткен жок, өзүңүздөр дагы көрүп, байкап турасыздар, туугандар. Айгарын деген ат экен. Демек, ака, жылоолору. Токтотпой чап чабат экен да жаныбар, э? Оңго солго миң, ака. Ролдо гидравлика экен. Мынакей. Оозун какканыңда кетет экен. Оозу каккан кетет, ака. Жаныбар бир айылдын улагына жарайт турган ат экен да. Жарайт, ака. Майдараак торпок улактарга жарайт. Бир баланы палбан кылат деген ат буюрса. Секин карап, убагында жем отун берип караса, жүгүрө берет, ака. Скорость катуу экен. Скорость өзү катык жылкы, ака. Тээп тиштебейт, э? Жок, кудай кааласа. Боюн өлчөдүңбү? Боюн өлчөбөдүм, ака. 1.55 менен 1.60тын ичи чыкса керек. 1.55-60, э? 60. Эми бул айгарындын баасын канча коесуң? Баасын коелучу. Айгарындын баасын, ака, 200 000 жакыны. 200 000бү? Сүйлөшүүлөр кеми болот, а буюрса? Кеми болот. Эми номерлериңди айтып өтсөң, Бактияр. 0700 менен. +996 700 менен. 96. 96. 32. 32. 07. 07 номери менен байланышасыздар. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар. Ар бир жигитке ушундай аттар насип кылсын, туугандар. Айгарынды колдон чыгарбаңыздар.